Баарыңарга салам, достор! Силер менен мен бүгүн Назым. Бүгүн мен наклон менен ойнойм. Мындай айтканда, мен бир машинада отурам, ошол менен рулун буруйм ары бери, Том Джерри. Короче, машина тандаш керек, эски машиналардан тандаш керек, достор. Азыр көрөйүн. Салону бар машиналарын айтып атам да, анткени мен ичи менен айдаган атпаймынбы. О, чё за баг? Баг был хорошим деп коюш керек дагы. Так, бөлөк машина алыш керек. 124 алайын, бирок койчу, койчу деп кой да. Лексус, Лексус. Я по чуть-чуть тюнинг так коеюн эми. Эмне деген мен билесиңер да, мен машинаны тюнингтай алмайынча жүрө албайм да. Дөңгөлөгү жоңочок өзүнүн, ушу дөңгөлөк нормально, пойдет, пойдет. Все, кеттик. Номер тагыш керек да, достор. Мен эскертейин, достор, мен кайта өзүмдүн кар паркингимди көчүрдүм. Ушуга эле көнүп алыптырмын да. Олд бойдон эле калам мен. Все, болду деп кой да. Ауф, ауф, ауф. Лай, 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 лай. Терезени түшүрүп коеюнчу, аба жетпей кетти. Угуп атасыңарбы, мен чын эле терезени түшүрдүм, калп айтып аткан жокмун. Так, опаньки. Ой, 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 ой. Азыр салонун жакшылап алалы дагы, аттандык алаш деп кой да. Айбы, руль менен айдап көнүш керек. Эми руль менен айдаганда чакырба, шайтан келет деп кой да. Достор, базар жок десе силерге бирөө, базар бар да, кайда элең? Терең, терең сайда элең, терең сайда балык жок, андан көрө базар жок десең, тиги точно жарылып өлөт да. Правила менен айдайбыз. Түшүрөйүн скоростьту кичине. Ё, слишком болуп кетти, 150гө чейин кетип калды. Ё, о май гад, болсо ушуну ким төлөйт эле деп кой да. Жаңы эле сатып алып деп кой да. Серьезно, жаңы сатып алдым. Жүрөк түшөт деп кой, жүрөк түшөт, жүрөк түшөт. Ами кой, 400 менен жүрсөң 15 000 сом берем дейт го. 400 менен жүрсөң, өлүп калбайсыңбы? Ё, кайсы жинди, кайсы жинди коюп койгон? Эй деп, газды до конца теуип салган деп кой. Э деп кой да. Абайлайынчы. Опаньки деп түшөбүз. Электромобиль алып алдым деп кой да. Эч ким ишенбейт болуш керек анда точно. Достор, бирок мен серьезно айтып атам, серьезно. Накат менен кете берсең, ушинтип эле газ базар таштайт экенсиң деп кой да. Чоң дальний эле кылып алайынчы, по любому машина жок да деп кой да. По чуть-чуть көтөрөбүз терезени. Ай. Эмне болду, болду бул дүйнө? Бардыгынын телефону, ой, бардыгынын ою телефондон чыкпай калды, ата энесин укпай калды. Азыр билсең, досум, бул дүйнө жалган деп ырдап кой да. Ушинтип по правилам жүрүп калгам азыр, достор. Таңдайыңды какпа, эмнеге жаман ырым де кой да. Рулю жаман оор экен, э. Кээде ушинтип кутурганым бар. Келатып бир да жерге сүзүлгөн жокмун. Мурунда сүзүлүп жүрчү элем го. Көрдүңөрбү, кандай опытный болуп калгам го азырчы. Поворотникти күйгүзөбүз да, бияка киресиң дейсиң. Ох, жабык дейт го я. Достор, мен поворотникти серьезно, чын өмүрдөн күйгүзүп атам мен. Уста, карагыла. Уктуңарбы? Бул серьезно күйгүзүп атам мен. Или нары жакка эле кирейинчи, э. Уктуңарбы? Все, түштүк. Опа, киребиз. Астафыралла, эмне болуп кеткен, эй? Сүзбөй деп коеюн, эмне болуп кеткен машина? Ё-моё, кой, мага жарашпайт экен, эй, машина айдаган. Анда баарыңарга салам, достор, жакшы калгыла.